Достор, Бай Түшүм банк, бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 89 сом, рубль 88 тыйын, сатуу 91 тыйын. Бай Түшүм банк обменкада ылдый болуп атат мынакей бүгүн, 87 тыйын. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 3 февраль 2025 жыл. Алдыда саат 10дон 10 мүнөт өтүп калды, туугандар. Курс валюталар менен таанышып алыңыздар. Күнгө дүйшөмбү, анда чогуу кетмекчибиз. Эгер каналда жаңы болсоңуздар, катталып, видеого тырс лайк басып көрүңүздөр. Аба ырайы сонун, күн ачык, туугандар. Сити Про: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 88 тыйын, сатуу 89 жарым тыйын, лира 2 сом. Азыр 88 тыйындан болуп атат эң өйдөсү, туугандар, мынакей көрүп алыңыздар. Бүгүн дүйшөмбү, түштөн кийин буюрса билинет. Андыктан биздин каналды жоготуп албаш үчүн каналга катталганды унутпаңыздар, коңгуроочуну басканды дагы унутуп калбаңыздар. Ошондо биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар, туугандар. Жетиген акча алмаштыруу жайында: бир АКШ доллары 87 сом 45 тыйын, бир евро 90 сом 40 тыйын, бир рубль 0,872, 0,87,2 тыйын, юань 11 сом, фунт 105 сом. Анын жанындагы Азия Трейд акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0,875, 87 жарым тыйын. Бул обменка менен жыйынтыктайбыз. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0,878, казак теңгеси 0,12 тыйын, сатуу 0,17 жарым тыйын. Мына ушундай болду. Саат 10дон өттү, туугандар. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Тапканыңыздарга береке берсин. Андыктан бизден алыстабай көрүп туруңуздар. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө биринчилерден көргөзүп берип турабыз. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көрдүңүздөр, туугандар. Партнер Нефть, туугандар, 95 70 сом 90 тыйын, 92 61 сом 90 тыйын, солярка 69 сом 90 тыйын, газ 36 сом 40 тыйын. Бишкек шаары.